урматтуу теле көрүүчүлөр бүгүнкү күндө саат он экиге карата кыргызстанда жыйырма алты жаңы коронавируска ошол тесттери положительный болуп чыккан жыйырма алты жаран катталды аларды региондорго бөлсөк жалал абад областында он үч ош областында алтоо Чүй обласында екі, Бишкек шарында төртті, нарында бір кіші. Жалпы 84 кіші бүгін күнгі ұшы коронавирустың тесті пала жетін олып чықан. Бардық ұшы ә, жаңы қатталған 26 кішінің жаңындай контакт болған адамдардың азыр біздің адестер езілдеп бірінші итап, екінші уровень деген ошо контакт жарандарды азыр изилдеп анын баардыгын обсервация жана үй карантинине азыр жайгаштырып атабыз ошол жанагындай коронавирус деген диагноз коюлгандан кийин ошонун ичинен азыр ооруканада бардығы жатат ошонун ичине үші, үчөө оор акыбалда реанимация бөлүмдөрүндө екі өзгөн районунда бирөө өз сузак райондо Біздің бірінші кеткен медициналық бригада аларға күнүмкү 24 төрт саатта ошо жардам беріп атат анан кейін біз ертеден баштап дағы 14-15 он атайы пульмонологтар жугуштуу оорулар адиси жана реаниматологторду ушу азыр түштүк кичине акыбал кичине өзгөчө болуп атат ошон үчүн ошол жака деп атабыз адистер даяр